Эми канча деп коесуз? Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Кейж YouTube каналынын көрүүчүлөрү, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Optima, 2018 жылкы, комплектациясы комфорт. Көрүп турасыздарбы? А? 19 дедим го, 18 дедим го, кечиресиздер, 19, туугандар. Көрүп турасыздар, жылтырап турат машина. Сразу переоформлениями мына ушул инилерибизге, досу менен, эки досунун машинеси. Көрүп турасыздар, өзүнүн штатный куюлма дискасы 16 размерде, зимний баллондо турат, шипованный. Бул жерде спойлер коюлуптур. Анан бул оң жак жагына, историясында бир эле ДТПсы бар экен, но оң жак крылосу гана сары менен отметкадан чыгат экен. Анан сразу оформить этип аласыздар, туугандар. Азыркы ИП эртерээк өткөзүп алып, машинең арестке түшүп калышы мүмкүн деп атыптыр. Сразу алып туруп эле өзүңүздөргө өткөрүп аласыздар. Эми ички салону боюнча бар жогу аккуратный экен. Бул жерде полный электропакет, блокировка, блокировка, электрический күзгүсү бар. Бул жагында антибукс, корректировка фара, мультируль, круиз контроль, лепесток. Пробеги 250 миң ровно болуптур. Өзүнүн штатный мафону. Анан бул жагында климат контроль двухзонный, подогрев руль, подогрев передний сиденья и автомат коробка. Чехолдору жок, бар жогу таза экен, бирок өтө таза экен. Подлокотник, артында USB зарядкасы менен датчик свет бар. Мотору да четкий экен. Мотор жагын ачып бергин, иним. Так, багаж жагы боюнча мындай торду коюп коюптур. Плиткалар баары ордунда, плиткалар баары ордунда. Цвети белый жемчуг экен, белый жемчуг. Но крылосу да бирок чечилбептир, мындай эле жасалган экен. Мотор жагы бүт защиталары ордунда, четко иштеп турат. Так, көрдүңүздөр, туугандар, 2019, двухлитровый автомат коробка, комплектациясы комфорт, 1 350 000. Жакшы торг болот, туугандар. Карап көрөсүздөр, көңүлүңүздөргө туура келсе, видеонун темасында номерге чалып, байланышып көрүңүздөр.